Кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар. Ой. Ай, Боронбай. Ай, Боронбай. Оу. Ай, мону кайненеме алып берип кийгизип туруп, токой дарылатып ийсек, эмне болот эле? Койчу, алда шубаны ал да басып кеттик бол. Ай, жакшы кийим экен, ай, бирок ай. Ай, Боронбай, ай, ай, Боронбай, мону карачы, ай. Мага тигилгендей экен, ай. Ий, ай, ушуну эле алам, ай, Боронбай, ай, алам ушуну эле. Карачы, ай, жарашты, ай, жарашты. Ай, ушуну алам, ай. Айнаш. Ушуну алам. Эмне жагыңсың, эмне айтып бол. 20 жылдан бери жашап келебиз. 20 жылдан бери сен эле кийинесиң, сен эле кийинесиң, сен эле кийинесиң. Ай. Мага деле кийим алып берип койсоң болай. Эски чоң чоң костюмдарды алып берип койсоң, жүрө берем болду. Карачы менин түрүмдү. Какшалган эшек. Ай, алып бербедимби мен сага кийимди, ай? Мына, чоң болсо жеңин түрүп ал, мындай эле жеңин түрүп ал дагы, эмдиги жылда киесиң. Сен болгон 50 жашка чыктың, келечегиң алдыда. Ий, башымды гана оорутуп бүттүң да. Чеч, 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 чеч аялды кийим, чеч. Чеч дагы колуңа кармап ал. Ай, мага жакшы отурат экен. Болду, ушуну алам дедим. Вот кебетең менен жүр, жүр, кассага, кассага жүр. Саламатсызбы? Саламат, саламат. Ай, кызым, биздикин эсептеп койчу. Сиздики 15 200. 15 000. Ох, жүрөгүм, ай. 15 200 элеби? Уф, ай, рахмат, ай, кызым, ай, ай, баса, тур, тур. Машинени жылытчы, арбактай болбой. Уф, ай, магазиниң Ай, байке, сиздин кийимиңиз Ай, чыгып калды. Ай, кызым. Шш, унчукпа, унчукпа. Дагы 2 жыл кийем. Унчукпа. Рахмат. Ай, Боронбай, ай, жылыттыңбы? Жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар. Эй, Салтан, элестет, мен Билайфтанчы, интернеттен. Көрбөдүңбү? Гаишниктерди тартып атыптыр да азыр, видеорегистратор бар машиналар. Ой. Элестет. Анан сенин смеңде сени тартып калса, а сенин макияжың жок болуп калса, эмне кылат элең? Ошону. Э, карачы мону, нарушает. Токтот, токтот. Кара муну ким эле? Саламатсыздарбы, мои кызматкерлери, нарушаем. Так, байке, тартпаңыз. Байке, тартпай эле койгулачы. Мыйзам боюнча бизди силерге тартууга укугубуз бар. Укугуңар бар эми. Вообще жүрөй. Мен нормально элеми чачым? Жасанып ал, эй. Саламатсыздарбы, биз МАИ кызматкерлерибиз. Кандай, кандай, кандай? Э, койчу, Эй. страш болуп калды. Бир, эки, үч, кел. Саламатсыздарбы, биз Салта жана Жика, МАИ кызматкерлерибиз. Эй, жок, мына жана биз дегенчи, монтип күлүп атканда мындай жакыныраак кылып алсаң, э. Саламатсыздарбы, биз Жика жана Салта, МАИ кызматкерлерибиз. Эми жакшы болушу. Жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар. Азаматтар. Бүгүнкү өтө турган сабак караңгыда көрүү деген. Менин көзүм караңгыда бар жокту көрөт. Ким эмне кылып жатканын баардыгын көрөм. Ишенбесеңер, карап тургула. Мен силерге азыр ушуну көрсөтүп берем. Так, база, Ооба, агай. сен бинанын жанында турасыңбы? Ооба, агай, ооба. Кантип билип койдуңуз? Мен деген улуу мастермин. Бина, Ооба, агай. сен базанын жанында турасыңбы? Ооба, агай. Э, кантип билип койдуңуз? Мен деген улуу мастермин. Бүгүн мен да силерге ушуну үйрөтөм. Бирок муну үйрөнүш үчүн экөөңөр 500 сомдон мону 1000 сомго сатып аласың. Баягы эле акча. Баштады, акча, акча, акча. 500 сомдон 1000 сом. Берип койчу. Кармагыла. Муну сен ал дагы, муну сен ал. Кийгиле башыңарга. Болду, агай. Көзүңөр бирдемени көрүп атабы? Жок, агай. Эчтеке көрбөй элеби? Жок. Жок. Көрбөй элеби? Мен деле башында эчтеке көргөн эмесмин. Бирок барып барып көрүп кетесиңер. Ага, чечип берейинчи. Чечпе. Агай, чечип берейинчи. Мен сени чечпе дедим. Агай, Эмне? көзүм көрбөй атат. Эчтеке болбойт деп атпаймынбы? Чечип берсем болобу? Чечпе. Агай дейм, көрбөй атат көзүмө. Агай, эмне кылып атасыз? Кимдин шымы? Меники. Эй, Брюс Линин шакирттери дайыма өздөрүнүн шымдарын бүктөп, таза жерге койгон. Таза жерге. Макул, бүктөп жүрөм эмкиден. Так көзүң. Агай. Эмне? Агай, мен жүдөп кеттим, агай. Эчтеке көрбөй атам, агай. Эчтеке болбойт. Агай, көзүм көрбөй атат деме, чечким келип атат, агай. Агай, чече берейинчи. Чечпе. Агай, эмне кылып атасыз? Кимдин сэндвичи? Меники. Халалбы? Халал. Азамат. Брюс Линин шакирттери дайыма халал жеген. Халал жеш керек. Так көзүң. Ушуну текшерип аткам. Көрүп атабы көзүңөр? Жок, агай. Агай! Агай! Мен караңгыдан корком. Чечип берейинби, агай? Агай, агай. Агай дейм. Агай, агай. Агай! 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 Э, Брюс агай! Агай! Жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Оке деген сизби? Ооба, мен. А, мен шеф айтты го силерден форманы алсын деп. Мен жаңы СБшникмин. Жаңы? Ооба. А, мен муну кийип келдим. А, ушуну. Эй, ал эртең эмне кылып алгансың? Мындай бул жумушка спецназ кереги жокпу? Кереги жок. Шеф менен акчасын кантип сүйлөштүң? 20 000. 20 000? 20 000? Айына 20 000 аласың? Бир жылына. А сеникичи? Меники 30 000. 30 000? 30 000? Тамашалап атам. Биякта деген акча кызыкпаш керек. Эң негизги жүрөк менен ниет менен иштешеш. Ооба, жүрөк. Эч кимден коркпош керек. Анан алдын тебетеңдеги жумушка кереги жок, такыр өзүң сал. Эч такыр кереги жок. Жолго тура албай четкерээк чыга албайсыңбы? Байке, кечирип койгулачы. Жинди. Оке, сен келбей турбайсыңбы? Эй, сен алды кебетеңден коркуп кетип калыштылар. Кой, алды жөө деген керек турбайбы бизге? Жардам берет турбайбы сонун? Ке, мага да сүйкөп берчи ушу көңүл. Жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар. Жан, мен сага кечээ күнү кечке чалдым го, каякта жүрдүң, эмне алган жоксуң? А эмне болду? Эмне болду эмес, мен жөн эле сурап атам, каякта жүрдүң Кыйкырбачы деп. мага. Кыйкырбай эле, жөн эле сурап атам го, каякта жүрдүң деп, эмне алган Чалба жоксуң деп. мага, чалба. Э, кандай чалба, эй? Эй, жигит, сен кыргызсыңбы я? Эй, кыргыздар эч качан кыздарга колду көтөргөн эмес. Бул уят. Бизди уят кылба эч качан. Түшүндүңбү? Ооба. Андыктан. Мен сага камчы. Азаматсың, Славик. Жаштарды тарбиялаш керек. Патриотсуң. Патриот мына, патриот. Жан, кечир, кечир мени. Жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар. Ай, көчө мен деген базарга барып атпаймынбы, укпайсың буруңбай. Анан базарда мен кайнэжеме жолугуп атпаймынбы, элестет. Анан кайнэжем келип алып эле мага өзүнүн бөлмөсүн көргөзөт, бөлмөшкө алып. Ай, кайнэже, каалаганыңыздан тигини албай эле коюңуз, тиги сууга эзилип кетет экен десем, алаңгыча сенин подружкаң келип калып атпайбы. Ай, эмне болуп кетти десем, ай, ушундай менин күйөөм мага машина алып берди дейт. Анан айтып атат: ай, сеники жакшы экен, сенин күйөөң машина айдап тигине жыргатып аткан турбайбы. Ай, менин күйөөм кара жергесин, машина айдаганды билбей эле жатат дедим менчи. Ал аны айтсам, ал болбойт. Алаңгыча кайнэжем келип кайра мени жеди. Ай, мындай кылбайсыңбы, тигиндей кылбайсыңбы дейт. Ай, мен айттым: ай, болбойт, ай, кайнэже, андай десем, болбой эле кайра эле мындай кылат. Алаңгыча кайнэжем келип алып, ай, муну алайынбы, тигини алайынбы дейт. Ай, муну алсам, тигини ал, тигини алсам, муну ал деп атам. Анан мен ошентип анан жүрүп, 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 анан кайнэжем келип алып эле кайра менин башымда: ай, макаронбу же тигини дейт. Карасаң, муну кайра мен укпай тияка чыгып алгам. Азыр мен сага. Ай, талаада калган эшек. Ай, Жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар. Жека, проблема: мен бутумду бир жерге илип алсам керек, колготким жол жүрүп кетиптир, стрелка кармалып калыптыр. Эмне кылабыз эми? Стрелка, что ли, у тебя? Ооба. Ой, подружка, коркпой эле кой. Көрүнбөй элеби? Проблемаңды Көрүнбөй бат эле чечебиз. Көрүнбөй элеби? Чечебиз, чечебиз. Так, упс. Токтот, токтот. Саламатсызбы, чоң кыз? Саламатсызбы. Эмне анча шашып? Шашып аттым эле, жумуштарым көп болуп атат. Жумуштарыңыз көп, бирок сиз деген жол эрежелерин бузуп койду да, туурабы? Азыр протокол түзөбүз. Түшсөңүз, сиз түшсөңүз, биз деген сүйлөшөлү. Болду эми, чоң кыз, проблеманы чечтик. Эми кете берсеңиз болот, ак Чоң жол. рахмат деп кой. Чоң рахмат, чоң кыз, чоң рахмат. Болуптур, саламаттарыңыз.